Күчтүүсүңбү, тынчпы? Мына, майрамыңыз кут болсун, ден соолугуңуз чың болсун. От героев былых времен не осталось Жакшылыгын порой көрүңүз. имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей, травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь. Майрамга карата биздин согуштун катышуучусу Артык Салимбаева абанын үйүнө келип куттуктап кетип атабыз. Биз бул киши менен өтө сыймыктанабыз, анткени бүгүнкү күндө бул кишинин жашы 102ге чыгыптыр. 16 уулдун, 86 неберенин, 139 чеберенин, алты кыбыранын атасы экен. Ишине ден соолук кааладык. Биз эч качан дүйнө коомчулугунда, кыргыз журтчулугунда согуштун оту тутанбасын. Биз тынччылык каалайбыз, аманчылык каалайбыз. Жалпы эле мекендештерге, ошол убактагы согуш убагында кызмат көрсөткөн согуштун катышуучуларына, тылда кызмат көрсөткөн энелерибизге, агаларыбызга, абаларыбызга аманчылык тилейбиз.